Нарын районунун Четнур айылынын тургуну Камчыбек Аракаев мал айдап келүү үчүн жалгыз тоого аттанган. Кайра айылга кайткан убакытта талаада бороошо болуп, айдап келаткан малы баспай, анын үстүнө жолда көрүнбөй суукта 12 сааттан ашык калып калган. Бурганак бүтүп жол көрүнгөндө эптеп айылга жетип, бирок тилекке каршы буттарынын манжасын үшүк калдырып жиберген экен. Айдап жа, какая декабрь 24-нда бурганды тиги кой баспай койду. Айдасам тиги баспай анан бурганды одан кучата бутум ишти болдум анан. Анын эртең менен ат мен болсо жетти анан бияка келебиз больницага. Камчыбектин үшүк алган бутунун манжаларын кесүүгө туура келген. Деги эле Камчыбек окшоп дене мүчөсүн үшүккө алдырган нарындыктар кыш түшкөндөн бери көп кайрылып жаткандыгын облустук оорукананын травматология бөлүмүнүн дарыгери Кубанычбек Борсокеев билдирди. Кээ бир жерлерде угуп аттым 35-40 чейин жеткен учурлар да болуп атат. Ошол учурда албетте эми бул мындай суук болбогон учурлар да деле кездешет албетте. Быйыл үшүк алып кайрылган доорулар жылдагыларга салыштырмалуу бир аз көбүрөөк деп айтсам болот да. Эл ичинде эгер суукта буту колуң тоңуп сыртта калсаң, бутуңду чечип карга көмүш керек же жаныңда спирт болсо жууп жиберсең деле болот деген сөздөр айтылып келет. Бирок бул ыкманы колдонуу болбостугун, эгер мындай кырда алгага болуп калса, медицина кызматкерлери келмейинче өзүн өзү коргоо ыкмалары эч кандай натыйжа бербес деген Нарын облустук куткаруу кызматынын жетекчисинин орун басары Элдияр Кайдылдаев билдирди. Помещенияга киргизип жылуу кармап туруш керек, медицина кызматкерлерин чакырыш керек. Тиги спирт менен же болбосо химический бир средстволор менен эме кар менен жууп коюш керек деген ал деген эң эле туура эмес жолдор. Өткөн айда да мал издеп жүрүп тоодогу борошодо адашып кетишкен Актала районунан 2 киши суукка туруштук бере албай тоңуп каза болушкан. Алардын сөөгүн малчылар 2 күндөн кийин табышкан. Мирлан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу.